Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Срочный кайрылуу. Тиги Садыр Нуркожоевич жазган элдик конституцияны эл душмандары колдобой атыптыр. Көпөстөр, коррупционерлер, кыргыз элинин чыккынчылары колдобой атышыптыр. Садыр байке жазган конституцияны жакпай калыптыр. Ал кечээден бери теке давление болуп ооруп атат дейт. Жаман болуп атыптыр, чөп жебей, эчтеке оттобой, жем да жебей, суу ичпей жаман болуп атыптыр. Анан айтып коеюн, ай, мал эме, суп наборго кетип каласыңар баарыңар. Осторожно, тетиги конституцияны деген жөнөкөй киши жазган жок аны. Ал элдин мүдөөсү болду ошондой. Элдик курултайга бергиле бийликти. Мына 30 жыл бизге алдандык силергечи. Бүттү, эми ишенбейбиз, туурабы, жаштар? Колдойбузбу, Садыр Жапаров? Жаңы конституцияны колдойбузбу? Колдойбуз. Аксакал. Бул жерде кыргызстандыктарга биз кайрыла турган жер, 30 жылдан бери Өмүрбектердин жанагы Атакан Мадумаровдун, булардын кылган законун ушул күнгө чейин келип, Кыргызстанды тарап кете турган акыбалга келдиңер. Эми уялсаңар болбойбу? Уялып эле кылсаңар, колуңардан келбеди го. 30 жыл силерге эркиндикти бердик, каалагандай жашагыла дедик. Абетте Америкадан иштиңер, дагага да чыдадык. Эми унчукпай эле, элдин кыжырына тийбей эле, Өмүрбек, законуңду ал да, эртең менен мандатты тапшырып жоголгула. Силер эми тынччылык менен жоголгула, болду. Биз катуу айтпайлы. Жок, жана конституцияны колдоп бериңиз да жана. Жанагы элдик конституцияны. Элдик немени колдойсуң, эркиңде колдобошко. Анан көрө унчукпай эле, тең абийириң барында тең жапта колдо да, жана 80 малды ээрчит, теке ээрчитет астына. Жалаң ээрчитте кол кой, жана депортко чыгып кылганың эл үчүн уят. Сен мына кичинекей улакты сүзгүлөдүң, аябай терде. Сүзгүлөбөт. Өзү улактын кичинекей жаман болот, чоң текени каптал курса, жарабай каласың бекер. Этиятта да жана биздин элди курултайды унчукпай колдо, анан кийин абийириңердин барында тынч тынч жашагыла. Эми силердин убагыңар бүттү. Баягы өзүңөрдүн бар мына 5% убагын ичип жегениңерди коргоп, короонун ичинен чыккансыңар. Эми сыртка чыгып калдыңар, эми катуу кетип кала турган болду балдар. Эми ак үй сак үй жок. Жанагы эле депутаттардын үйлөрүн ата ата кылып облустка бөлүп алабыз, болду. Анан көрө сыйыңар менен жана бир айлык карызды төлөгүлө, сырткы карызды. Элдин кыжырына тийип калдыңар. Өмүрбек, Атакан Мадумаров, тынчыраак жашагыла. Жанагы президентке койгон туугандарга айтат элек, өзүңөр күзгө көрүндүңөрбү? Бүтүн кыргыз элди уят кылдыңар. Бардыңар деди, ушул жерде чыгып, президент эмес, үйдө катындары жоктор да чыгып атыр, үйдөгүлөрдү эптеп башкара албагандар чыктыңар, бүтүн кыргыз эл дүнүйөгө таанылды. Анан бул жерде келжирип атсыңар, депутаттар, түрмөгө отурган Садырды келип коюп алып, Ленин 12 жолу отурган түрмөгө, СССРди кураган. Бул биртке кыргызды Садыр курап кетет деп биз сүйлөп атабыз. Же болбосо жана 120 депутаттар депортко чыккыла, ачык телевизордо түз эфирге сүйлөйлү. Ооба. Ошол жерден жооп бергиле. Анан ошол жерден жооп бере турган болсоңор, биз жана курултайды өткүзбөй эле коебуз. Чыккыла ошо депортко. Бети чыдабайт дагы, бети күйүп түгөнгөн да булардын, бети жоктордун. Жана өзгөчө жанагы астыга баштап жүргөн кишинин такыр бети жок турбайбы. Сен жазган конституция менен жашабадыкпы? 10 жыл жалаң ууру кескилер менен. Болду да, эми силердин эмеңер бүттү. Отуруга үйүңөргө, газета окуп, телефон чукуп эле.